жайлоосунда Абдыллаев Көкүмбек Байкенин койлоруна табигый кырсык болуп жагылган түшүп 250 кой өлүптүр. Бияка МЧСден, айыл өкмөттөн, ветеринарлык башкармалыктан жана мал ээлери жана жайыт комитети келип буларды айыл өкмөттөн трактор келип акты түзүлүп көмүлгөн атат. Тоңдогу чабан Заматта 250 коюнан ажырады. Ысык Көл облусунун Тоң районуна караштуу Күнчыгыш айыл аймагындагы Жаз Кечүү жайлоосунда чагылганан улам койлор кырылды. Бул тууралуу Өскөчөк Кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда кечэ 7 июлда саат 17:00 чамасында Жаз Кечүү жайлоосунда болжол менен 250 баш койго чагылган тийип өлгөндүгү тууралуу маалымат түшкөн. Жеринде тактоо иштерин жүргүзүүгө жарандык коргоонуу комиссиясы жана Тоң райондук Өзгөчөк Кырдаалдар башкармалыгынан ыкчам топ тартылган. Буга чейин 8-июлдан 12-июлга чейин нөшөрлүү жамгыр уланары Өзгөчөк Кырдаалдар министрлиги тарабынан эскертилген. Аймактык кабарчы билдиргендей, Жаз Кечүү жайлоосунда саат 17:00 түшкөн чагылганан улам чабандын 250 кою мерт кеткен. Жерине тактоо иретинде жарандык коргоо комиссиясы Тоң райондук Өзгөчөк Кырдаалдар башкармалыгынын офицери чыгып кеткен. Жайлоо бийик тоолуу аймакта жайгашкандыктан байланыш жок болууда. Булак Турмуш кежи. Канаке, мына үстү жакта жабылды жол. Олдой жакта жабылды жол. Бундан акы өтө чоң сел кетти. Жолдору токтой баштады жерим болгон. Ош Сарыташ Эргеш там жолу Уна Кыттам үчүн бир тараптуу ачылды. Ош Сарыташ Эргеш там Уна жолунун 71 жана 82 чакырымында бир тараптуу каттам берилди. Бул тууралуу транспорт министрлигинен билдиришти. Маалым болгондой, учурда Кыргыз автожол түштүк мамлекеттик ишканасынын номер 959 жол тейлөө мекемесинин кызматкерлери тарабынан тазалоо кеңейтүү иштери жүрүүдө. Мындан тышкары тазалоо иштери аталган жолдон 133-135 чакырымдар аралыгында жүрүп жатат. Белгилей кетсек, буга чейин нөшөрлөп жааган жамгырдан улам Ош Сарыташ Эркеш там Муна жолунун 71 чакырымында жана 82 чакырымында каттам үчүн кыйынчылыктары жаралып, жол жабылган. Булак Супер кежи. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925-103-2255. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Баткен Лейлек райондорунда сел жүрүп, ички жолдор жабылды. 8-июлда Баткен жана Лейлек райондорунда жүргөн селден ички чарбалык жолдор жабылганын Өзгөчөк Кырдаалдар министрлиги билдирди. Мекеменин басма сөз кызматы тараткан маалыматка ылайык, селден улам Баткен районундагы Айгүлташ, Сокмен, Таян жолу жабылып, Уна кыймылына чектөө киргизилди. Карабулак айылында сел суусу агуучу сай толуп калган. Лейлек районунда нөшөрлөп жааган жаандан улам Разаков Андарак Көкташ жолун суу каптап, Тогуз Булак Миң Жыгач каттамы жабылган. 8-июлдан 12-июлга чейин нөшөрлүү жаандан улам төмөнкү Уна жолдорунда таш кулуу коркунучу бар. Бишкек Ош, Ош Сарыташ, Эркеч там, Боом Капчыгайы, Балыкчы Бөкөнбаев, Талды Суу Арал, Ош Разаков жана Мырзаке, Карашоро, Гербен, Алабука, Каныш Кыя, Уна жолдорунда сел, таш кулуу активдешүүсү мүмкүн. Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги жарандарды жана айдоочуларды сак болуп, зарылчылык болбосо жолго чыкпай турууга чакырат. Кырсык катталганда 112 номерине чалыңыз. Жакында Баткенде мунайды кайра иштетүүчү ири завод ишке берилет. Энергетика министри Талайбек Ибраев Кадамжай районунун Көкталай айылында мунайды кайра иштетүүчү заводдун курулушу менен таанышты. Кыргыз Транс Нефтегаз менин башкы директору Айбек Чодонов министрге учурда аткарылып жаткан жана бүткөрүлгөн иштер тууралуу маалымат берди. Бүгүнкү күндө курулуш иштеринин 90% ашыгы аткарылды.
Мунайды кайра иштетүүчү заводдун курулушу болжолдуу үстүздөгү жылдын сентябрында аяктап, ишке берүү пландалган. Учурда 4 мунай скважинасында оңдоо жана даярдоо иштери жүрүп жатат. Энергетика министри тийиштүү жетекчилерге заводду куруу иштеринин сапаттуу жана өз убагында бүткөрүүнү тапшырды. Мындан тышкары министр бүргөндүк газ бөлүштүрүү жайына барды. Ана министр газ жабдууларын текшерип, жумушчулардын шарттары менен таанышты. Бүгүн Жогорку Кеңештин төрагасы Нурлан Мекшакеев Ош облусунун Алай районуна иш сапар менен барды. Бул тууралуу парламенттин маалымат кызматы билдирди. Алгач турага Кең жылга айылында жайгашкан номер 29 Жору Алимов атындагы орто мектептин жаңы имаратынын пайдубалына капсула салды. Жергиликтүү эл менен болгон жолугушууда турага Нурлан Мекшакеев Алайдан чыккан депутаттар парламентте активдүү экенин белгилеп, алар аймактагы көйгөйлөрдү байма-бай көтөрүп, калктын социалдык экономикалык маселелерин чечүүгө өзгөчө көңүл буруп келишет. Бирок миң уккандан бир көргөн артык дегендей, аймактагы маселелер менен жеринде таанышып, тургундар менен жолугуп келүү үчүн атайын келдик, деди ал. Бүгүн 8-июлда Жогорку Кеңештин төрагасы Нурлан Бекшакеев Ош облусундагы иш сапарын Өзгөн районунда улантты. Тагыраагы төрага Өзгөн шаарын айланып өтүүчү Уна жолунун курулушу менен таанышты. Азыркы тапта Бишкек Ош жолу менен каттаган унаалар Өзгөн шаары аркылуу өткөндүктөн калада тыгын пайда болуп, тургундарга жана жолоочуларга ыңгайсыз жараткан учурлар арбын. Ага ылайык Өзгөн шаарын айланып өтүүчү жолду куруу долбоору иштелип чыккан. Кошумчалай кетсек, курулушка 300 жумушчу жана 92 дана жол куруу техникалары тартылган. Жыл аягына чейин жолду салуу иштери бүткөрүлөт. Карасууда айыл өкмөт кызматкери пара берип жатканда кармалды. Ош облусунун Карасуу районуна караштуу Ынтымак айыл өкмөтүнүн кызматкери пара берүүгө шектелип кармалды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Маалыматка ылайык атайын кызматка аталган айыл өкмөттүн жер адиси мыйзамды бузуу менен жеке турак жай куруу үчүн жер тилкелерин бөлүштүрүп жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Аталган факты боюнча иликтөө иштери жүргүзүлө баштаган. Натыйжада тергөөгө чейинки маселени оң жагына чечип берүү үчүн жаран УКМК кызматкерине 5000 доллар, 691 000 сом жана 5000 рубль пара сунуштаган. Көрсөтүлгөн суманы берүү учурунда аталган жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Ага кылмыш жаза кодексинин өзгөчө ири өлчөмдө пара берүү боюнча кылмыш иши козголду деп айтылат маалыматта. Учурда тергөө иштери уланууда. Карасууда документтерди мыйзамсыз жасоо фактысы аныкталды. Ош облусунун Карасуу районунун аймагында документтерди даярдоо жана сатуу боюнча мыйзамсыз каналдын ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу бүгүн 8-июлда УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык аталган канал аркылуу диний экстремисттик уюмдарга тиешеси бар чет өлкөлүк жарандарга расмий иш кагаздар менен системалуу түрдө даярдалып, анын негизинде Кыргызстандын жарандыгын мыйзамсыз алуу аныкталды. Ушул жылдын 2-июлунда кылмыш жаза кодексинин документтерди жасалмалоо боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында жарандардын жашаган жерине тинтүү иштери жүргүзүлгөн. Анда туулгандыгы тууралуу медициналык күйөлүктөрдүн банктары, өлгөндүгү тууралуу күйөлүктөрдүн керптүү мөөрлөрү, өлкөнүн жана коңшу мамлекеттердин жарандарынын паспорттору алынды. Мындан тышкары Хизбут Такрир диний экстремисттик уюмунун тыюу салынган экстремисттик материалдары жана баракчалары табылды деп жазылат маалыматта. Учурда тергөө органдары тарабынан паспорттарды жана башка документтерди мыйзамсыз алууга көмөктөшкөн башка адамдарды аныктоо боюнча тиешелүү иштер жүрүп жатканы айтылат. Булак Суперкежи. Ош шаарында коопсуз шаардын видеокамералары иштей элек себеби айтылды. 2024 жылдын 1-июнунан тарта Ош шаарында коопсуз шаар долбоорунун 1-этабына старт берилген. Маалым болгондой, коопсуз шаар долбоору тесттик режимде ишин баштаган. Ал бир айга созулмак. Мында автоунаалардын жол эрежесин бузгандыгы фото видеого тартып алынат, бирок айыппул салынбайт. Ош шаарынын мэриясынан муниципалдык менчик башкармалыгынын башчысынын орун басары Максат Оразалиевдин маалыматы боюнча айыппул салуу 1-июлдан тарта ишке кирмек, бирок техникалык себептерден улам жөнгө салына элек.
27 июнда Ош шаарында ведомстволор аралык кеңешме өтүп, ал кеңешмеде техникалык даярдыктарды аягына чыгаруу үчүн коопсуз шаар долбоорунун мөөнөтүн жылдыруу боюнча сүйлөшүүлөр жүргөн. Укук бузуулардын бирдиктүү реестри деген система бар. Аны интеграциялоо керек. Ушуга окшогон бир катар техникалык себептерден улам азырынча видео камералар иштей элек, дейт Рузалиев. Улак турмуш кежи. Ошто жылуулук тармагын оңдоо иштерине байланыштуу Курманжанатка көчөсүнүн бир тилкеси жабылды. Ош шаардык жылуулук электр борбору тарабынан күз кыш мезгилине даярдык көрүүнүн экинчи этабынын алкагында магистралдык жылуулук тармактарынын түтүктөрүн алмаштыруу иштери жүргүзүлө баштады. Бул тууралуу бүгүн 8 июлда Ош мэриясынан билдиришти. Ага ылайык Ошто Курманжанатка көчөсүнүн Гапаратиев көчөсүнө чейинки кесилишинен Рыспай Абдыкадыров көчөсүнө чейинки жол аралыгы убактылуу жабылды. Унаа ээлерин жасалып жаткан жумуштарга түшүнүү менен мамиле кылууну жана кыймыл үчүн алдын ала унаа каттамдарын башка багыт боюнча тандап алууну суранабыз, деп айтылат маалыматта. Кыргызстандык курсанттар Москванын Кызыл Аянтында диплом алышты. 6 июлда Москва шаарындагы Кызыл Аянтта Кикотия атындагы Россиянын Ички иштер министрлигинен Москва университетинен бүтүрүүчүлөрүнө дипломдорду тапшыруу аземи өттү. Бүтүрүүчүлөрдүн арасында 3 кыргызстандык дагы дипломго ээ болду, деп билдирди Ички иштер министрлигинен басма сөз кызматы. Иш чарага Россиянын Ички иштер министри Владимир Колокольцев катышты.